Бишкекте далилдерди бурмалап, адамдарды мыйзамсыз кылмыш жоопкерчилигине тарткан милиционерлерге кылмыш иштери козголду. Бул тууралуу башкы көзөмөл органы кабарлайт. Маалыматка ылайык, башкы прокуратура тарабынан көзөмөл иретинде текшерүү жүргүзүүдө Бишкек шаарынын ички иштер органдарынын кызматкерлери тарабынан өз кызмат абалын, кызматтын кызыкчылыктарына каршы пайдаланып, кылмыштуулуктун абалын жасалма түрдө жакшыртуу максатында бети açılmagan kılmışlar boyunca jabırlanıuçulardan kolların jasalmaloo menen dalilderdi burmalap, kılmış işlerdi kıskartkan jana günösü jok adamdardı mıйзамсыз kılmış жоопкерчилигине tartkan faktılar anıktалды. Köpçülük uçurlarda uğuruluk faktılar boyunca jabırlanıuçulardan attarınan tosmo arızdарын jana jaraşuu kelişimderin jasalmalap tüzüşüp kolların koyuşkan. Ошондой эле алардын көрсөтмөлөрүн jasalmaloo жолу menen kılmış işlerinin materialdarına жалган маалыматтарды киргизишип, жарандардын жеке менчикке болгон укуктарын калыбына келтирбей, кылмыш иштерин мыйзамсыз өндүрүштөн кыскартышкан. Текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча Бишкек шаарынын ички иштер органдарынын кызматкерлерине карата кылмыш жаза кодексинин 337 беренесинин кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу, 346 беренесинин кызматтык жасалмачылык, 358 беренесinin kılmış jaza joopkerçiliginen mıйзамсыз boşotuu jana 361 беренесinin dalilderdi burmaloo negizinde 77 kılmış iş kozgolup, tergөө жүргүзүү Asker prokuraturasına jana UKMK'ga tapşırıldı.